Ай, кошуналар группасы, кандайсыңар, кандай жатасыңар? Ай, бир нерсе айтып коеюн деп чыгып атам силерге, эметип уккула. Эй, мына орозонун деле жарымынан өтүп калды. Ай, тиги чакырчулар чакырды ооз ачарга, калганыңар унчукпай былтыйып отурасыңар да. Айшырдакан, Бурмакан, Гүлдакан, Журкагүл дегендердин баарыңар эле эмне унчукпайсыңар? Потом мына бүтөйүн деп калды орозо. Чакыргыла ооз ачарга, күтүп отурабыз биякта. Бүгүн бирөөңөр чакыргыла, мен атайын тамак жасабай отурам. Ошо эме жанагы, ай, мени дагы сүйлөп турсуңар, эмне, өзү чакырбайбы, былтыйган табак деп. Эй, табак болгудай эмне? Мен мага тамак коюп ичип көрдүңөр беле? Карасак, ким эле буларды? Ай, мен силерге барып бергеним эле чоң сыймык болуш керек, чоң сыймык. Ошого сыймыктанып, мен барып тамак ичип берип атканыма сүйүнүп, сүрдүгүп эле отурушуңар керек. Тим эле мени айтып коюшат. Ай, андай сөзүңөрдү укпайын. Ай, кошуналар группасы, келгиле, ынтымактуу бололу дагы. Давайте, бүгүн тиги Шырдакан, чакырай бол, мен күтүп аябай, уф, жаман болуп эле эметип атам. Давай.